Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыңар? Сиздер менен Базар Кабар Ютуб канал. Туугандар, сиздерге бүгүнкү 21 декабрь күнкү Жалал Абад унаа базарын тартып көрсөтүп беребиз, туугандар. Жалал Абадта бүгүн четверг, унаа базар. Сиздер болсо, туугандар, биз менен болуп, подписаться кылып, каналга катталып, могул лайк кнопкасын басып кетиңиздер, туугандар. Бизди 20 миңдеп адамдар көрүп атат, 1000 да лайк басып атат. Басыңыздар, туугандар, 2000 лайк басып коелучу видеонун астыга аябастан. Анан кимде ким машина же мал, кой, жылкы сатса, реклама боюнча, короче, туугандар, ошол номер калтырабыз, кайрылсаңыздар болот. Лада, туугандар, Жигули, 07, кызыл түстө, кызыл түстө, 97-жыл, 1,5 объем, туугандар, 160 000 сом экен. Ушул Жигули 160 000 сом. Гетц, туугандар, Хундай Гетц, 2008-жыл, объем 1,1 экен, обмен бар дейт. Баасы 430 000 сом, туугандар. Ушул кара түстөгү Гетц. Навес сатыларын тартып көрсөтөбүз, туугандар, фит мит японский баарын. Сиздер лайктарды басып туруңуздар, туугандар, аябастан подписаться кылып. Honda Jazz, туугандар, 2008-жыл, 1,5 объем, мына баасы 750 000 сом экен. Мына ушул, туугандар. Ну, Toyota Yaris, туугандар, 2007-жыл, объему 1, баасы 450 000 сом экен. Toyota Yaris. Мына, туугандар. Ушул машина бүгүн 21 декабрь Жалал Абадта, кызыл түстөгү. Азыркы учурда ушу мына күн бүркөлгөн сайын кыйын акыбалга түшүп атам, басуу кыйын болуп атат. Ушу эки таяк менен колго күч келет, бутка күч келет, басуу өтө кыйын. Ошонун себептери үчүн сиздерде кайрылуу жасап. Ассалам алейкум, урматтуу бизди жалпы YouTube тармагынан көрүп аткан көрүүчүлөр. Биз Сузак районунда Абдысалам абабыздын үйүндөбүз. Абабыз көп жылдан бери оор илдетке чалдыгып, ооруп жүрөт, туугандар. Ушул кокс артроз деп коет экен, ушул эки жамбаштан жабыркап, туугандар. Мына суук түшкөн сайын күндөн күнгө акыбалы оорлошуп, басуусу начарлап, ооруп атат экен, туугандар. Ассалому алейкум, кыргыз элим. Мен ушу сиздерге кайрылуум себеби 3 жылдан бери ушу көк артроз менен ооруп жатамын эки жамбаштан. Муну толук айыктыруу жолдору протез менен гана айыгат экен, лечение болбойт экен буга. Ошого сиздерге кайрылуу жасап жатканым ошол себептен. Мен колумда баардык нерселерди сатып көрүнбөгөн жерим калган жок. Бишкек, Ош, Жалал Абад, Кара Кочкор, Ошко чейин барып жаттым, болбоду лечение. Ошол себебинен сиздерге кайрылуу жасап жатамын. Ошон үчүн мага жардам бере турган эч ким жок болуп калды ошого. Азыркы учурда ушу мына күн бүркөлгөн сайын кыйын акыбалга түшүп атам, басуу кыйын болуп атат. Ушу эки таяк менен колго күч келет, бутка күч келет, басуу өтө кыйын. Ошонун себептери үчүн сиздерде кайрылуу жасап атам. Ушу жакшы инсандардан кайрылуу жасап, жардам берип коюшуңарды суранам. Ошондой, туугандар, абабыздын операциясына азыркы учурда 10 000 доллар каражат керектелүүдө, туугандар. Андыктан колдон келишинче жардам берип кетиңиздер. Жамбашка, туугандар, протез коет экен. Ал протезди койбосо, бул буттары баса албай калышы да мүмкүн экен. Андан, туугандар, колдон келишинче жардам берип кетиңиздер. Урматтуу Россияда иштеген мекендештер, Алла Таалам баарыңыздардан ыраазы болсун, туугандар. Ушул экранда турган Сбербанк номерлерге салсаңыздар болот. Шайрыбек Х деп чыгат. Кыргызстандан ушул М банктан которсоңуздар болот, туугандар. М банк жок эле, кантип котором дегендер болсо, единица кылып ушул Кыргызстан номерлерге да салып койсоңуздар болот. Алла Таалам жардам бергендердин баарынан ыраазы болсун, туугандар. Башка дагы группаларга, туугандар, жөнөтүп коюңуздар. Бул видеону көбүрөөк адамга таралуусуна өзүңүздөр себепчи болуп калыңыздар. Алла ыраазы болсун. Мен болуп, подписаться кылып, лайктар басып турабыз, туугандар. Биз болсо уландырабыз. Fit, Honda Fit, 2004-жыл, 1,3 объем, туугандар, ушул Fit. Көрүп турасыздар, баасы 610 000 сом, 78 менен номери 80 31 13, 610 000 сом экен, туугандар. Ушул машина Fit, көк түстөгү. Дагы бир көк түстөгү Фит, туугандар, 2003-жыл, 1,5 экен объем. Мына номер 225 01 47 90. Азыр акчасын да сурайбыз, туугандар. Көпчүлүгү жанагындай машинасын жаап жаап кетип атат. Бааларын коюп койгондорун сиздерге сурап беребиз. Ачык, тууган. Мына ичтери, электропакет, комплектация полный, мониторлор бар. Канча, тууган, акчасы? 700 сурап атасыңар. Кем бар, а бирок, а? Кем бар, сүйлөшөт. Мына номер, туугандар. Болду. Honda Getz, 2009-жыл, 1,4 объем экен, туугандар. Акчасын сурайбыз. 2009-жыл. Салам алейкум, таксыр. Канча деп атасыңар акчасын? Машинаны 550 деп атам, 2009. 550, 2009. Мына иштери, электропакет, механика, автомат. Канча баа кылыштыбы мындай? 85 деп атам, 400. 485ке берип атасың да, тууган, а? Болду. Чекеден тартып кете беребиз. Бул жагында жанында Nexia, туугандар. Nexia'нын бир экен. Nexia 1 сатылат дейт. 2008-жыл, Донус. Мотор Донус, туугандар. Механика, мына баасы 250 миң сом. Ушул Nexia экен, туугандар. 250 миң сом. Лайктарды басып басып турабыз, туугандар, унутпайбыз. Кийингиси, туугандар, Toyota Camry Жалал Абадда, туугандар, мына. Toyota Camry срочно сатылат дейт. Расход 10 экен, туугандар, баасы. Пробеги 314 миң, баасы 10 800 доллар. 50ге окшойт, туугандар, Camry'нин. Ал бул жакта болсо кийинкиси Honda Jazz, 2008-жыл, 1,5 объем экен, номерлери ушул. Азыр акчасын сурайбыз, туугандар. Биз менен болуп катталып коебуз. Жалал Абад бүгүн. Жалал Абад, 21-декабрь. Мына базар. Таксыр, ассаламу алейкум. Акчасын канча деп атасың? 690. 690, а? Баа кылды сурады? Жок, эми келдим. Эми келдиң, а? Болду. 690 миң сом дейт, туугандар. Машина. Мына Jazz. Состояниясы жакшы эле экен бирок. Мына жакта дагы бир Getz, туугандар, 2008-жыл, 1,4 экен. Көк түстөгү, 590 миң сом дейт. Мына, туугандар. Жылы жаңылары ушундай кымбатыраак болуп атат, туугандар. 590 миң сом Getz. Бул жакта эми Jazz, Honda Jazz кызыл түстөгү экен. 2011-жыл, 1,3 экен объем, туугандар. Баасы 12 500 экен долларда. Jazz'ın экиси окшойт. Мен экси мына жерден көрдүм. Мына ичтери, туугандар. Полный электропакет, булардын комплектациясы жакшы экен кыйла, туугандар. Азыр бу эми экиси да? Экиси. Jazz'ın экиси. Дагы бир Jazz. Жылы канча, ака? 2006. 2006, 1,3 экен. Механика. Туугандар, иштерин көрсөтөбүз. Иштерим. Ичтери электропакет, туугандар, полный. Документтер бар жок, нормально, а, брат? Баасы канча дедиңер? 620. 620 миң сом. Ооба, номер жок бар дейт, мына номерлер. Toyota Camry, туугандар, российский номерде экен, 2005-жыл, 2,4, Camry'nin 35-кузову, туугандар. Расход 9 10 дейт. Ачык, а, брат? 35тери жакшы дейт, а, бирок, а? 35тери мына, туугандар. Иштери эми Camry'де комплектация билесиңер. Аял киши минген машина экен. Өтө жакшы болот. Аял киши мингендиги сырттан эле билинип турат, тууган. Мына иштери. Ооба, салондор кожаный. Акчасы канча деп атасыз, брат? 980. 980 миң. Документ таза. Болду. Азыр мына, туугандар, номер 505 менен 52 17 15. Көр, туугандар, Honda Accord, 2003-жыл, 2,4 объем, 700 миң сом экен. Мына, туугандар. Автомат. Мына, туугандар, 700 000 сом. Лайк басып, подписаться кылганды унутпайбыз, туугандар. Негизи бир эле айтып коюп кетебиз дейбиз лайк бас деген, бирок көбү баспайт, туугандар. Ошого кайра кайра кайталап турабыз, капа болбойсуздар. Российский номердагы Фит издегендер, туугандар, мына российский номердагы Фит, 2003 жылы, объем 1,5 экен. Баасы мына 490 000 сом. Номерлери, арзан алсаңыздар болот, туугандар. Фиттин көк түстөгүсү, туугандар, мына. Бул болсо Honda Jazz, туугандар, 2007 жыл, 1,5 объем, баасы 700 000 сом. Номерлери менен турат, туугандар. Номерлерин диктовать этпейбиз, өзүңүздөр скриншот кылып көрүп алсаңыздар болот, туугандар. Мына Honda Jazz. Бул жакта Россиядан келген Kia Rio Optima, Kia Optima, туугандар, 2019 жыл, объем 2 экен, пробег 220 000. Акчасы канча деп атасыз, аба? 1 100 000. 1 100 000, а? Kia Optima, туугандар, уктуңар. Акчасы 1 100 000 сом экен. Таксиде жүрүп келген, чекелери да билинип турат. Honda Accord, туугандар, номер Кыргызстан номерде, 2009 жыл, объем 2,4. Сырттарын көрсөтөбүз, а ичтерин да тартып сиздерге көрсөтөбүз, туугандар. Honda Accord, левый руль, автомат, ичтери полный комплектация, туугандар, электропакет, салондор кожаный. Канча? 11 000 доллар, а? 11 000, а? Мына, туугандар, номери. Скриншот кылып алып чала бересиңер, туугандар. Чалганда эми аябастан чала бергиле.